Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар! Аты жөнүм Назир Мамасултанов. Бүгүн Төрөбай Кулатов айыл өкмөтүндө, Кож Жарык айылында ушундай бир сел болду, кырсык болду. Ушул жерди сиздерге көрсөтөлү. Жергиликтүү тургундардын оюн угалы. Мобул көпүрөк боюнча өздөрүнүн ойлорун дагы айтышат. Андыктан, урматтуу көрөрмандар, биз менен бирге болуңуздар. Ушул айыл тургундарынын үнүн ошол өкмөт башчыларга жана кандайдыр бир жардам көрсөтө турган адамдарга жеткиргенге аракет кылалы. Биз менен чогуу болуңуздар. Негизги мобул көпүрөктөн бөгөлүп, анан кийин мобул эмеге кеткен да. Основной суу катта көчө менен дальше ушул паскинки айылдарга кеткен. Мына көпүрөктү биринчиден алыш керек го дейм. Сиз кандай дейсиз буга? Туура эле сунушту айтып атасың, бирок азыркы учурда убактылуу коюп турабыз эми. Кийинки жылдардан сметаны түзүп, өкмөткө сунуштап, чоңураак көпүрөк салганга аракет кылабыз. Быйылча кармап турабыз, тазалап турабыз. Бул өзү биринчи бир эле кольца коюлган эле. Кошумча мынабу бул жердеги кольцаларды алып келип туруп, жаныга экитеден кольца кошконбуз да. Ошо биринчи бир эле кольца бар эле. Курул электен алдың, а биринчи? Бир эле, жаныга ошол кеңирээк болсун деп. Туура кольца койгон болбойт экен, мындай чөп чар келип кадалгандан кийин сууду бөгөп калат экен дагы, ашып кетип атат. Эми элдин сунушу карап чыгып, көпүрөк салсак, көпүрөк салдырып беребиз да. Кудай кааласа, өкмөткө сунуштайбыз, аракет кылабыз Эл көпүрөк менен салдырып. биргеликте кеңешке кылсак кандай болот? Мисалы, эл жардам берсин, пулду чогултайлык, бир нерсе кылып, маяктагыларчы, анан кийин цементти берсин. Мына чоң кылып, мисалы, сиздерди күтсөк, сметаны түзүп келерге чейин дагы бир убал өтөт да. Анан кокустан селкеп калсачы, кийинки жылы күтпөйт да, дагы жууп кете берет да. Бир жылга чейин бул көпүрөктөн кыйла суу өтсө керек дейм да. Эми кудай сактап, болбой калса жакшы, болуп калган болсо, заматта алып кетет. Ошон үчүн бир цемент бөлүп берсе, жок дегенде бир сунуш да бул, жөн эле. Ким кандай дейт, элден чогултуп. Жок, ашар жол менен. Ашар жол менен. Ашар жол менен курабыз десеңер, биз цемент алып беришке аракет кылабыз. Цементти алып беребиз, шагалын төгүп беребиз. Адамдар ошо опалубканы коюп туруп, үстүгө плитаны биз жардам кылайлы. Силер ушу стенкасын куруп беришке жардам кылгыла, цементти алып берели. Макул десеңер, кольцаны алдырып, жылдырып турабыз, коюп турабыз. Майлуу. Анда ошол ашар жолу менен эле кылабыз да анда. Группада биз жамаат менен сүйлөшүп көрүш керек. Мисалы, кимдин кандай пикири бар. Кээ бирлер өкмөт кылсын деши мүмкүн, кээ бирлерге ончо кызыкчылыгы жок, мына жерде өкмөткө асылышы мүмкүн. Бизге азыр биринчи учурда мына ушуну оңдошубуз керек да. Селкана мына жерде бөгөлгөн жерлер. Эгер бул жерден бөгөлсө, бизге постоянный кире берет. Биз эле эмес, бизден кийинки үйлөргө дагы кирет. Ошого мына жерде биз жамаат менен маслихат кылайлы группадачы. Ким эмне дейт? Жамаат макул болсо, тез аранын ичинде макулдугуңарды бергиле, биз цементин алып берип, заводдон суранабыз. Ушуга кете турган цементти алып берели дагы, көпүрөктү баштап, аягга чыгарып коелу. Мен колумдан келишинче өзүм эсебимден дагы жардам кылайын. Жакшы, алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, рахмат. Өкмөттөн ошондо бир гана расходун кылып берсе, калган жагын ашар жол менен. Ооба, цемент менен шагалын төгүп берсе болду. Шагал эми өзүбүз эми төктүрүп алабыз, мына жакын эле жер го. Главный цемент. Алып берсе, ашар жолдо эми устага эми көп акча кетет негизи. Бир нерсе кылып, акча аркылуу бүтүрүп берсек, жакшы болот. Жакшы сунушту киргизип атасыңар, эми ушуну колдоп берсеңер. Эми көпчүлүк чечет, группа менен чечелик бунучу, ким кандай дейт. Убактылуу мына жол болуп турсун. Ал десеңер, кольцаны бүгүн дагы алдырып таштай беребиз. Жок, негизи мындан действительно көп суу келет экен. Баяктан келгенде көрдүңүз. Мына өзү эле байкалып турат го. Мына жерден вообще биз мына турбанын ичинен бөгөттөлгөндө алып алып көрдүк. Бирок эме болбойт экен. Токтобойт экен. Элестетип көрдүңөр да, кечээ каналга кирген сууду, андан ашкан суу бул жака батпагандан кийин элестетип кое берели. Даже каналга келип аткан сууду токтоткондон кийин 2 сааттан кийинки окуя болуп атат бул жерде, туурабы? Жамгыр жааганга чейин 2 саат алдын токтоткон. Токтотулган. Суу. 2 саат алдын токтотулган. Каналда суу токтогондон кийин жаан чачын мөндүр жаагынан кесепетинен ушундай болуп атпайбы. Туура эле. Мөндүрдү көрдүңөр. Жарым саатча туруп, куюп туруп калдым. Насыл барам кармайсыз да? Кармады да. Эми айтат, кеңейтиш керек экен. Ошо ашар жол менен кылабызбы азыр? Ашар жол ошондо? менен, ашар жол менен кылса. Сиздердин оюңуздар? Ой, ошондой. Себеп дегенде, өкмөткө койсоңчу, смета түзүп, кийинки жылга чейин эмне болот, ого эмес, тездетиш керек мунучу. Ошондо элге өзү акча чогултуп, ушул көпүрөктү башынан курушубуз керек. Өкмөт цемент менен плитасын алып берем деп атат. Ашар жол кандай? Бизге майда чүйдөгө пул керек, анан кийин рабочий сила керек. Майттегилер чыгып өздөрү куят. Опалубкага пул, опалубканы алып келиш керек. Ошондойлорду, плита менен цемент основной ошол да. Шагалды алып келебиз өзүбүз. Шагалды ошо өз техникасы менен алып келе берди. Алып келе берет, калас. Кыскасы, 50-50 болуп атат. Бул жакшы вариант. Азыр ушундай да пайдаланбасаң, кийин болбойт нерсе бул, өтүп Бир кетти. жылга чейин муну күтүштүн кереги жок. Жок, күтүштүн кереги жок. Эрте бүрсүн келиши мүмкүн, бир айдан кийин келиши мүмкүн. Кыйын бул, сөзсүз бирөөдүн үйүн тегиздеп кеткен. Кожолуктан 200 сомдон жыйнаса жетет. Жетет эми. 200 сом. Көп бизде. 200 сомбу? Жетет ошол. Элден. Ар бир үйдөн. Ар бир үйдөн 200 сом берсе, чакан эмеспи? Кожо Үргүлчү, мисалы, мынау туштан да, мынау тушту кесип алайлык, майерден нары чек арага чейин. Буягы наркы Кызылга чейин. Кызылга чейин. Мисалы, бизден барган Кызылды жууп кетип атпайбы. Акыркы 200дөн давай. топтоло турган жер ошол жерде. Туура эле, мына ушинтип айыл өзү акча чогулта баштап атат. Баштады. Баштадык. Башталды, сопу бери биринчи очередь. Бардыгы берет. 200 сомдон Иә, чогулсак сен дагы, жогорудан бул чогулуп келе. көпүрөк жана бул жакты тосулуп, Сенен башкасы. сел бөгөттө турган жак. Сенен башкасы. Дастан эке өзү чогултасыз. Боло берет, мен мага көчөнү чогултуп келем мындай. Мен Дастанга берем бүгүн. Жогоруну силердин көчөңөрдү бирөөгө беребиз. Санжарга айт, Санжар. Санжар бирөөгө беребиз. Меге дегенде, Салам, Санжар. Үстү тараптан 200 сомдон өйдө жакты бир адам чогултуп келсе, ошондо ар жакшы бир болот. көчөнү адамдарга бөлбөсөк, бир адам кыйын. Мисалы, иши бар. Болду. Малал кебеш керек да. Чечилди, болду. Өзү жок. 200 дегенде 200дө каалаганың 500, каалаганың 1000 бере бер. Буягы чеги жок. Бербек, 200дөн алайык. Жок, бергендер бар да, Ахмет ака. Ар кандай, ар ким ар жактан Мисалы, которгондор бар. көпүрөккөчү Алланын жолуга беришет, базар жок. Чогултуп берип атпайбызбы көп немелергечи. Айрыкча азыркы айда. Эме кылсакчы, могу алыстагы адамдар хам салышы мүмкүн да, аларгачы кандай болот? Бере беребиз, неме жеткиребиз Москвадагыларга, мисалы, кааласа берсин. Бул Ошо бир М банк номер коебуз, а? М банк номерди, сенин номериңди коюп коебуз. М банк картаны коебуз. Кааласа салсын. Мынакей, ооба. М банк картадан коебуз, ошол жака которсоңуздар болот. Көпүрөк бул Сиңдиси бар, маяка келсе. немеде 200 сомдон чогултуп Эй, Санжар. аш жеги чейин көпүрөккө берсең, ой, кыяматка чейин сооп болуп атпайбы бияктачы. Жакшы сунуш, жакшы сунуш, бирок аябай. Сооп болуп атпайбы бу жердечи. Эң сооп иштердин бири ушул көпүрөк, жол оңдоо, суу чыгарыш, ушулар сооп. Ашка барып жеш сооп эмес, зыян. Ден соолукка зыян, пулуңа зыян. Ооба. Гыйпат, иши көп да, кыскасы. Андан көрө ушул көпүрөктү оңдогонго, мына ушул жакты тосконго аз да болсо салым болсо жакшы. Салым болуп, себепкер болуп калсаңар, бирөөдүн үйүнү жебесе, ошо жакшы. Мынабу муниципалдык жетекчисиге дагы бир сөз берип коелук. Ушул киши дагы бир нерсе десин. Көзөмөл кылып ким карайт? Жок, бул сүйлөп бүттү бул киши. Кел. Муниципалдык ишкананын жетекчиси Сабайт агабыздан дагы жакшы бир сөздөр болсун. Кандай иштерди кылып берет жана кандай бир ойлору бар, ал жөнүндө дагы бир аз угуп көрөлү агабыздын оюн. Угуп койгула. Төрөбай Кулатов айыл аймагындагы 24-жылдын 28-июнь күнү катуу жааган жамгырдын кесепетинен келген селдин кесепетин жоюу жана Апшыр Ата айылдарынан тартып Ынтымак айылына чейинки каналдын, жолдун четтериндеги бак дарактарды жана мыйзамсыз тосулган тосмолорду алуу үчүн комиссия курамы түзүлдү. Комиссиянын курамында 21 адам бар. Сиз да барсыз. Депутаттардан турган, айыл башчылардан турган комиссия иштеп атат уже 28-июндан бери. Булардын биринчи максаты каналдын эки бетиндеги дарактарды кестирип, машина өтө турган кылып кестирип. Элдер тосуп алган немелерини, заборлоруну жылдырыш. Асты тарабы 12 метр экен, а үстү тарабы 6 метр экен. Ушундай кылып туруп ачасыңар. Эгер силерге группалардан келди эскертүүлөр, эгерде силер ачпасаңыздар, өкмөт келип ачкан болсо, ошол чыгымды төлөп бересиздер. Ошону төлөтүп эле ачтырыш керек. Анан дагы бир жакшы жаңылык: азыр өкмөт тарабынан драглайн, баягы Кызыл-Кыядагы гусеничный 14 метрлик эң чоң экскаватор берилди. Сүйлөшүлдү. Азыр мен трал издеп атам. Трал болгон болсо, тралга жүктөп келебиз. Анан Багарчадагы экскаватор дагы берилиптир. Ого азыр Ыдырыс ака минип берем деп атат. Бирок Ыдырыс аканын үйүндө сел баскан, ошону тазалап берсеңер, мен майли минип берейин деп атат. Кайсы, Багарчада? Багарчадагылардын гусеничный Беш Арчадагы немеси бар экен го, экскаватору. Беш Арчада. Беш Арчадагы ошол гусеничныйдан коебуз дагы, бияктан тазалай баштырабыз. Бияктан дагы баягы чоң экскаватор гусеничный келет, тралга жүктөп келебиз. Кызыл-Кыядан каналды тазалап атабыз. Ошого азыр, кеңеш ака, сиз дагы немеде мүчөсүз, группа түзөлү дагы, ошол жерде ответственный адамды төрага кылып шайлап алайык дагы, экиге бөлүнөбүзбү, үчкө бөлүнөбүзбү, каналдарды тазалап туруп, чабарасы чыгып алган адамдарды киргиле деш керек, техника жүрө турган. Комиссия өзүнүн участкасын карасаң, төлөп. Ошону бөлүп алышыбыз керек да. Мындайда Болсо кеңешке үстүндө калып кете берет. Сөздү азыр өзүңүздөрдөн эле комиссия кылып шайлабай, элден эле шайлап алыңыздар да. Пожалуйста, чыккыла. Элден шайлап алыңыздар. Мисалы, Амат ака бар, Дайнер ака бар, ошолор ошондой эшитип алгыла. Келгенде чыксын элден. Өзү ошо айылдын өзүнүн эли чыгат. Сиз ана Ак-Терек жака бара элексизби? Жок, Кийинирээк өтүп коюш керек биз жака, адамдар неме кылып. Мынау айтылган 21 комиссия Апшыр-Сайдан каерге чейинкилер? Ултумакка чейин. Ошо 21 адам өзү негизи көп да. Ошолор чечсеңер болот да тез аранын ичиндечи. Бул жерде 21 адам количество аз эмес да. Мынаны азыр группага. Булар баардыгы бир жүрмөк да. Жок, ака, 21 адам мынау айылга Төрттөн, бештен. Сен силер мындай да. силерден жардамыңар керек болот. Жок, эл чыгат, конечно, эл чыгат. Болот, сөзсүз. Да. Мисалы, азыр совет ага, сиз жаман көрүнөсүз, кеңешке жаман көрүнөт да, чабараңды ал десе, силердин алдыңарда айтпайт да адамдарчы. Да, Жаныбек. Эртең кеңеш ака мындай деп кетти деп жаман көрөт. Же жалганбы? Айтат да ошол сөздү. Ол сөздөн алыс калгыла, жаман. Баары айтат да, ол айта турган сөз да ол. Чыгыш керек да, кылыш керек да. Элден кошуп алып чыгыш керек. Айтып, азыр бери келсе, мына жер тургундары чыгат. Тамак аш, жардам Жок, керегиге. Көпүрккө чыгат ого. Жардам беребиз. Көпүрккө чыгат. 21 адам мына жерге деген эми бир жагдан уят, бир жагдан тез бүтүрө турган эме да. 21 адам аз эмес да. Уят. Билбейм муну. Мен азыр ушул жерде. Анан могул үйлөргө кире баштаган. 7:55те башталды го. 6:55те, почти 7ге жакын. 7:30да токтоду да. 7:25те токтоду. Какой то бир саат сел болду. Бир сааттын ичинде могул каналдан ашып, ушул үйлөрдү каптап, ушул жакта жолдон могул тике көчөгө түшүп кеткен. Страшно. Могул селкананын үстүнөн 1,5 метр өйдөдөн суу кеткен. Бирок ошол 1,5 метр. мезгилде мына каналдагы сууну токтоттук да, бир саат алдын токтогон вообще суу. Ооба, бир саат алдын токтоптур, бирок бир саат алдын токтогондон кийин хам Ошол мезгил. могул каналдын ичидеги тайыздыгынан ушул нерселер дагы көп жаракат алып атат. Неме дейсиз эми, ошол жетекчилерден дагы жакшы бир ойлорун угалы, эмне дешет. Анан совет ага, Жок. мына жолду ачыш керек, каналдын боюндагы дарактарды баардыгын алдырыш керек. Муну алдырбаса, Биз эмне кылабыз? сел басат дагы. Калабыз. Могул жактагы мурастардын үйгө дагы совсем страшно кирип кетиптир да. Бар жокко кирип бүттү ал жерде эми. Шагал. Только шагал. Шагал. Шагалды өзү алып келебизби, кандай болот? Камаз менен төгүп берем деди. Төгүп бере берет. Батырлардан хам батырларды илебиз бүгүн. Оларды айтабыз. Мойнуга. Иштетебиз. Олордун техникалары иштейт. Батырларга айтасыз. Эң көп шолор иш кылат. Туурабы? Шагалды алат, техникасы көбүрөөк жүрөт. Бизге караганда. Биз жеңил машина өтөт, олорду тупак шагал өтөт. Эң көбүнчө ошо Батыр ака менен Иштетели. Дармандар иштейт. Дарман Шолорду акелер. иштетели. Техникаларыны, пул керек болсо, пулдарыны иштетелик. Анан мынабу биздин кожолуктан 200дөн да, каалаганы 500, каалаганы 1000. Эми бул көпүрөк, эй, кыяматка чейин сооп боло турган нерсе да. 200 ме деген, эй, 200гө топту ойноп бердик. Аштык кылып жүгөрдүк. Сомго тойбойсуң да. Ананчы. Дастан жаңы плита боюнча. Толук маалымат бербей турам, мен аракет кылам, обещать этип. Эң туура. Каерден болсо дагы издеп, өзүм алып келип коюп бериш. Форматура алышыбыз керек экен. Мисалы, элден чогулган пулдар чогулуп кетет да. 500дөн чогулсаң. Анан тамак аш проблема эмес. Майтта усталар болсо, майттагилер кылып бере беребиз. Көчөгө бөлүп коебуз. Ким иштесе, тамак аш, обед, ужинди бөлүп коебуз оңой эле, туурабы? Мачитти кылдык го, ошондой эле кылып коебуз, эч кыйынчылыгы жок. Ар бириге. Анан кийин тамак ашка продукт ол майда керек эмес. Бир гана жыл расход, эмеге расход. 200 сомдон чогулткан жетпейт, 200 сомдон. Эми көрөбүз, жетет. Азыр көрөсүңөр. Жетет. Нарагыда бар адам камил 200 болсо, 1000 сомго чейин берет. Мына азыр 500дөн берип беришет, жөн эле да, мисалы да. Мен берем. Кудай кааласа. Ошондой кылабыз. Ар бир көчөгө чогултуп коебуз, анау. Бири бирден адамдарды коюп Сен берсең, даже жакшы болот. үч көчөнү өзүң чогулта бер. Мачиттен пасына. Сага тапшырма. Деп, бир көчөң төрттө үйүң бар экен. Сен мачиттен үргүлчүсүн көчө демек. Мен сага сени жазып коесуң, жазып коесуң. Ана. Ошондой кылайлы, ошондой бөлүнөт. А? Өкмөттөн баякта. Өкмөттөн Совет ака менен кеңеш ака бар. Өкмөттөн экөө келди. Кеңеш менен ким бар? Совет ака, Совет ака бар. совет. Советине тааныбайм. Бул эң Совет ака эми эле болду окшойт. Эң Ахмет. Кеңеш неме кылып берет өкмөт? Yani сиз өзүңүз турлайсыз. Кандайсың? Жакшыбы? Көрүнбөйсүң да. Элдин жардамы 200дөн каалаганча пул берет. Дастан ака чогулт. Бизде эле ушу көпүрүк. Мындай көпүрүктөр көп. Трактор Жок, көп болгону бизге. Болду, трактор барат. Чогултуу башталды. Көпүрөккө. Муниципалдык ишкананын жетекчиси Совет агабыз дагы өзүнүн салымын кошуп атат. Алла ыраазы болсун. Макул. Жигиттер, мына азыр бул жердечи кичине өзүңөр дагы мындай Алланын ыраазычылыгы үчүн иш кылып атасыздар да. Бул керек да бизгечи. Кичине болсо салымды кошушубуз керек. Ушундай күндөрдө бири бирибизге жардам бербесек болбойт. Очуктук да биз. Ошол. Колдон келген немелерди түзүп туруп. Ана апамдан Сайдан эшиги бар го. Сайдан эшигинен нарак карап тазалаш керек да. Дарактарды алып керек, каналын. Өзү негизи Драглайн келет азыр, экскаватор келет. Негизичи мына каналдын эки бетин олдуруш керек. Жол салыш керек. Жол болгондон кийин Мына азыр мынаны көрсөттүм канал а оңой сиздерге. тазаланат. Чечимди көрсөттүм. Группаларыңыздарга келди. Эскертүүлөр Биздин эле берилди. мына жер эмес. Бул анау бекип жакты да полный болуш керек. О, өтө жактан дагы ошондой кылыш керек. Ушул жерден ынтымакка чейин деп мына көрсөттүм го. Бул группаларга келди. Мынаны окудуңарбы силер? Жок, окуй элекпиз, эми кеч окуйбуз да аны. Мына мен дагы бир жолу окуп берип коеюнбу? Телефондор эми өчүп калды азыр. Мына Төрөбай Кулатов айыл аймагындагы 24-жылдын 28-июнь күнү катуу жааган жамгырдын кесепетинен келген селдин кесепетин жоюу жана Апшыр Ата айылынан тартып Ынтымак айылына чейинки каналдын, жолдун четтериндеги бак дарактарды жана мыйзамсыз тосулган тосмолорду алуу үчүн комиссиянын курамы түзүлдү, 21 адамдан турган. Бул жерде баардык айыл башчылар, анан Ынтымак айылынан, биздин айылдагы бүт биздин элден чыккан жергиликтүү кеңештин депутаттары бар. Ошол эки беттеги каналдын эки бетини ачтырып туруп, Ачтырылат. анан өздөрү тосуп алсын. Анан сиздерден сураныч, баардык айылдагылар мына жерге келгенде өтө турган кылып кылыш керек. тоссын өздөрү. Мына жерге келгенде эл дагы чыгып жардам бериш керек бизге. Бул жерде баягы агамеде, үкамеде деген нерсе жок болуш керек. Али биз мына постта жашайбыз. Биз чыгып атпайбызбы жардам берип? Сиздер айтыңыздар, эмне тосуп алдыңар деп айтыш керек. Любой адам айтыш керек, акысы бар. Эми мону айыл өкмөт тарабынанчы, Совет ака, айыл өкмөт тарабынан сүрдүрүш керек келип. Берилди мына. Биз айткан менен ол берилди. чечилбейт. Болду. Айыл өкмөт тарабынан сүрдүрүш керек келип. Буну мактарды ham атыш керек, мактар. Ыдырыс ака, мени берем дейт. Баштап атыш керек да. Көлкөдө менин үйүмө текст отуруп келип, менин үйүмө суу кирип кетти. Менин үйүмө суу кирип кетти. Кандай, салам, жакшы. Ака, жакын жашаса, ошондой кылат да. Каналга жакын жашап, тосуп алса, ошондой. Мына ушу киши да, мен өз көзүм менен ошол жерде болгонмун. Арака мына каналдын боюн тазалагыла деп келгенде, Аракан сотко берем деген адамдарчы. Жок, ошого эл жардам бериш керек. Биз Эл жардам бербейт экен. Кайтып дарагын агысы келбейт ошолор. Араптага айтың, сонда кандай болгон? Мындай да, Совет ака. Сиздер азыр токтомду чыгардыңыздар да, туурабы? Ооба. Токтом чыкты айыл өкмөттөн. Сиздер каалагандай кылсаңыздар болот, себеби каналдын эки бетин. Буну эл кыла албайт буну. Жок, элден сураган жокпуз. Эл өзүңөрдүн дарактарыңарды кесип алгыла деп атат. Ошону Ким эксе, элге кесип алсын. уруксатты бериш керек, какой-то убакыт эле бериш керек го. 1 ай, 2 ай эмес, 1 күн, 2 күн, 3 күн. Ошондон сырткары сиздер полный кесип сүрүшүңүздөр керек. Себеби азыр 3 күн мөөнөт берип атабыз. Азыр Беш Арчадан катта гусеничный экскаватор, шофер таппай жатабыз. 16 чөбүз. Табылды уже. Табылды. Анан Кызылкиядан азыр стреласы 9 метр гусеничный экскаватор келет. Ага, трал сура. Трал тапсак, эки экскаваторду каналга коебуз. 3 күндөн кийин, 3 күнгө чейин мөөнөт берип атабыз. Каналдын чекесинде дараңарды кесип алгыла деп атабыз. Анан албасачы, бизге о кызыгы жок. Мыйзамсыз тосулуп алган тосмолорду. Анан мыйзамсыз, баардыгы деле мыйзамсыз. Жер ашыкча. Сиздер айтып атасыздар, эл кылсын деп атасыздар го. Жок, жардам. Эч ким айткан жок. Эл жардам бере албайт да го. Эл жардам бере Эл кылсын деп эч ким айткан жок. Турган болсо, ошол каналдын бою. Мисалы, Эл кылсын деп эч ким айткан жок. Сөздү бурмалабагыла. Эл кылсын эл эч ким. жардам бере албайт да го. Эл чыгып туруп, мынау мынау деп айтыш керек. Эл кылсын деп эч ким айткан жок. Мына кем жерден баштайлы. Мына берке келе баардыгы. Мына баардыгын алган күбө. Мына үй кимдики, мисалы үчүн? Тилек, анау дарагын кесиш керек, мисалы үчүн. Анау чыгып турган даракты кесиш керек. Азыр экскаватор кире албайт да оякка. Жака өтөлү. Жок, өттү эле, барып тарттык. Мына ушулар. Дор өздөрүнүн ишин аткарсын. Силер дагы массовый средства. Бул биз энди вообще Кулатов эли үчүн 2016 жылдан бери эскертме берип келатабыз. Отчуждение полоса, бул мамлекеттик канал, межхоз канал, Хаджа каналы. Бунун ылдый жагы 12 метр, туурасы 6 метр. 6 метр отчуждение полосасы бар, постановление бар. Энди бул биздин кыргызчылыкта мананда, мананы карагыла энди. Ушул туурубу, мына дарак бетонду тээп атат. Бетонду жараксыз абалга келтирип атат. Мына манагыны көргүлө, мына талдарды карагыла энди. Мен кантип тазалайм? Азыр кирсем, экологияга сотко беришип атат. Прямо жазып берип атат. Экология келип, менин мойнума штраф салып атат. Мен кантип буну тазалап, кантип? Мантип эл жабыркап, сел басып кетип атат. Мына абалды көрүп атасыңар. Биздин канал. Алло. Кереге таштамын. Азыр байланышайлы. А? А, Сатарака, угуп атам. Мына жакты Кайсысына? карагыла. Аха. Болду, мен ошол жерде күтүп турам, келе берсин. Болду, түшүндүм. Хорошо. Бар, билем, аха. Болду, Кең сайда, Кең сай, ооба. Болуптур, хоп. Негизи могул каналдын ичинде тазалаш керекпи? Каналды биз Ичин. эрте жаз полный очистка болот каналдар. Бул уже ушуну менен төртүнчү сел келиши. Уже төртүнчү жолу тазалашыбыз энди. Каналдын ичини. Каналдын ичи тазалап, манерге шагалды төгүп, барьерди көтөрүп, полный азыр энди бул сел экен да, кырсык. Азыр манакты карап койгула энди. Мына канал 12 метр эмес, манетти азыр мына канал чекелде өлчөп көр. 4 метр. Бу жерге кайсы техника кирет? Кантип тазалайбыз? Мына даракты кара. Шуну менчик ээлери эгип алган да, эй. Азыр манетке экскаватор кирсе, дубалды бузат. Мына сетканы карагыла. Мынанын асты 12 метр. Мына. Алык өттүр. Мына жаңгак биринчи шол берилген планы көрдүңөрбү? Ушу жаңгакпы? О, мына жаңгактан бери канча метр чыгыптыр? Мына азыр энди мен азыр мананы кессем, экология штраф салат. Ушу талдарданбы? Ооба. Бул даракты кескенге экология азыр штраф салат да. Уруксатты алыш. Ошонго элге айтып атабыз, мына экпе десек, мындап эгишип атат. Азыр мына жерге экскаватор алып келсе, кантип тазалайт? Невозможно киргенге. Жол жок. Баары жокту мынтип мына. Нарагы 6 метр, буягы 12 метр. Ушул анан мындай кылып биздин канал 3 куб 300 литр суу көтөрөт богону. А бир селканадан уже 5 куб сел түшүп атат. Мунга окшогон 14 селкана бар. Конечно, элди басып кетет да жамгыр. Анан неме сел. Азыр эми буйрук чыккан болсо, ушул каналдын Апшырга чейин ошондой тазаланабы ошондо бул чекет? Биз азыр эки этаж чайкана бар айттеги Апшырсайда. Ошонун Галанойго чейин очистканы кылып бүттүк. Дарак, марак эчтеке калбады. Азыр энди биз мына Бекиевден баштап Кумайданга чейинки аралык. Толугу менен ачабыз деп. Соңго азыр эки чоң гусеничный экскаваторду заказ кылып атабыз, бири башыдан, бири аягыдан. Полный отчуждение полосаны. Ичин тазалаганча. Ичини тазалап туруп, барьерди, мынау немени көтөрөбүз, дно, каналдын четин. Ошондо кооптуу болбойт да, эл сакталат. Каналдын жанынан да машина кеткенге О, обязательно. Ол өзү каналдын отчуждение полосасында мынанда жол болуш керек, техника жүрүш керек, суу айдагандар катташ керек. Ону эл тосуп алган да. Эй, барсаң, азыр бизге өкмөт берген, мен колумда кызыл китебим бар. Ол үчүн энди мыйзамдуу үчүнчү каналдын чегесиндеги жерлердин баардыгын текшерип чыгыш керек. 10 сотикпи, 10 сотигине алсын, калганын бошотуш керек. А булар 10 сотик документи бар, азыр 30 сотикти тосуп отурат. Ошондой да, баардыгы эле ушундай. Бул эскертмелер берилген элге, баардыгы түшүндүрмө иш жүргүзүлгөн. Дарак экпегиле, даракты кырккыла, тазалайбыз. Ушу күнгө чейин созуп келатат. Бошогон жерди тазалап атабыз, анан бошой элек жерлер пока турат. Ушу боюнча азыр энди өкмөт комиссия курамын түзүп, уже токтом чыгарды. Бүгүндөн баштап 3 күн мөөнөттө дарактар кесилсин, эгер кеспесе, тамыр самыр менен жулуп, баардыгын ачабыз деген токтом кабыл алынды. Могул каналдын ичинден эч канча суу батпайт да, азыр ичи чукур эмес уже да. Толуп калды да буңга. Мына сел кылам отурду. Азыр энди мунга азыр экскаватор менен до конца тазалайбыз азыр о жолдо. Азыр ошондо сиздин айтымыңыз боюнча төртүнчү жолу тазаланганбы? Төртүнчү жол тазаланышы ушул уже, мына ушуну менен төртүнчү келиши селдин. Бири да 28-инде башталган сел, ошондон бери мына бүгүн 19-убу, бүгүн төртүнчү келиши суу. Төрт жолу тазаладык уже. Азыр энди мына дагы энди төртүнчү жолу тазалайбыз. Азыр мына техникаларды распределение кылып, бөлүп бүттүк уже. Ылдыйда техникалар иштеп атат. Азыр бир экскаватор келатат, берге сабайбыз аны кең сайга. Кооптуу жерлерди биринчи очур, чоң селканаларды нугуну тууралап албасак, опасный болуп атат. Кокус сел болуп калса, элди Кыйын. Кыйын да, элде калышы мүмкүн. Ошол үчүн. Мына ушундай, урматтуу достор, каналдын дагы ичини кудай кааласа тазалайбыз деген жакшы бир ойлор бар. Булардын четтери дагы алынат экен. Мамлекет тараптан буйрук чыгыптыр. Буюрса, ушул эки четиндеги дарактар дагы кыркылып, каналдын ичи дагы тазаланат экен. Стандартка жооп бере турган бир жакшы каналды дагы оңдош керек экен. Бөгөлсө, бөгөлсүн. Азыр өкмөт тарабынан төртүнчү жолу тазалаганбыз деп атат да. Бул өзү ушул убакка чейин тазаланганбы? Тазалаган. Былтыр. Тазалаган. Тазалап, мыналарды бир түзөдө ошого көтөрүп, жерден ашпады. Тазалаган үчүн ашпады. Бирок ол тазалаган аяктан түшүп эле толуп калып атат да кайтыпчы. Кайра сразу. Толуп калып атат. Бир көптөн бери мындай сел келе элек, ошон үчүн ончо быйыл эми толду да. Биринчи учурда мынау селкананы менен маньяка шагалдоо турат го. Тилектен баштап манерге чейин, назирге чейин уруш керек. Манерге чейин төгө турган. Бетондош керек да могул жакта. Төгө турган болду. Анан манерге шагал төктүрөбүз. О, тал турат го. Көпүрөктөн тартып манерге чейин шагал төктүрө турган болду. Биякачы. Мына поворотту кийин мына бетондосо, сел алса, мына назирге кирбейт да, прямой арык менен түшүп кетет. Мынау талды ала турган болдук, талды. О, көпүрөк кылсаң, Түз кесип туруп бияка. Катта көпүрөктөрдү бөгөп калып атат го. Өкмөт мынаны кылсын, о селкананы каттартсын 2 метрге десек, өкмөттө эч беле жок. Быйыл сметаны жасап келерге болушу мүмкүн деди. Бир жылдан кийин болот экен өкмөттүн эмеси Баардыгы болсо. укту да, анан кийин ойлонуп туруп, эмне кылайлык? Давай ошол жол менен кылайлы. Ар бир үйгө 200 сомдон пул тиет экен чогултсак. Биз эмне алабыз? Арматура алабыз. Болду, майда чүйдө опалубка алып келет экенбиз, анан рабочий сила болду. Ол 200 сомдон эме кылган жокмун мен. Эл яман көп нерсени мойнуна алып атат да, карабай коет да, калып кетет. А? Цемент берет. Карабай коет атпайсызбы? Карабай коюшат да, ошону айттым мен. Айса тетири сүйлөйт майда эле барды. Тетири сүйлөмөй, ошону айттым деп. Мойнуңарга аласыңар да андасына. Көрүп атасың, о канча иштер бу. Башынан баары көкүрөгөн чыгат. Анда кылам, мында кылам деп эч ким келбей коет, анан жүгүрөсүң эки табыштан эле. Түстүң суу. Эми майда азыр көчөмө көчө кылып пулду чогулта берелик. Пулду чогултайлык. Анан рабочий сила оңой эле ачып коебуз, өздөрү келишет. О көчө кылып бөлүп бөлүп коебуз. Мына бала келесиңер, иш кыласыңар, мынчадан кыласыңар. А майердегилер биз обедти кылып бере беребиз. Көчөгө бөлүп коебуз. Бүгүн сен, эртең сен. Эки мал, үч мал оокат кылып бергиле рабочийларга. 2 күн иш болот болсо. Эми эмелерди айтабыз, жаңы. Экскаватор постоянно батырлар иштеп атканда, давай, техникаларны бергиле, олорду берет. Мындай кылбасак, азыр ушундай да кылдырып албасак, кийин кыла албайбыз. Илажы болсо 5 метрлик кылыш керек мына жердичи, катта кылып. А мына жерди чукулатабыз, тазартып, талды алабыз, мына жака таштатабыз. Мындай кылсаң болбойт да, азыр пайдаланып калыш керек, а кийин болбойт. Бул көпүрөктөн суу ашып, моуну дагы жарып кеткен, бул жакты дагы. Ушул көпүрөктүн айынан ушул жерден айылды суу каптады. Бир жагы сел, бирок действительно аябай көп келди. Мен бул жактарды да көрсөтүп коеюн сиздерге, жүрүңүздөр. Бул аткана. Мына арты жыгылган, ичи нар жактары дагы уже тешилип, наркы дубал дагы жараксыз. Мына стойкалар, түркүктөр эле кармап турат мына үстүдөгү нерселерин. Андан сырткары могу талдар гана кармап калган. Жүр, биякты дагы көрсөтөлү. Суу действительно, сел аябай коркунучтуу келип, ушул каналдан ашып, бери жака могул жерден өткөн. Могул биздин кошунанын үйүндө ушундай бир сел баскан. Мына жакыныраак көрсөтөлү. Бул жерден сел өтүп кирген. Могул атканаларды суу басып, ушул жердеги малдарын зорго алып чыгып калган. Бул жактан ичинде малдар болгон. Жерден азыр өткөнгө дагы болбой калыптыр, ичи баткак болуп, эшиктерин ачып таштап, анан суу сыртка чыгып кеткен. Үйдүн алдынан могул жерден суу өткөн. Подвалдарды жаап тосуп калышкан, бирок могул жердеги стяжканы жеп кеткен вообще. Мына жерге чейин суу келген. Көрсөтүп турат өзү деле. Анан ушул жерден чыгып кеткен сел. Өйдө жактан келип, могул Имарова көчөсүнөн ушул жерден эки үй жабыркап, бул жактан дальше түшүп кеткен ушул суу менен. Бул жагы ушул үйдү аралап чыккан. Ал эми өйдө жактан тике көчөдөн кеткен астыга. Азыр бул жактагы жабыр тарткан үйлөрдү дагы көрсөтөлү. Маш көчөгө эми төктүш керек чагылдан. Назир, мынау Сиздер жактын турбаларды оягам кеткен. Аналарды алдырт. Мыналарды коңшуларга мурунguдай эле кылып койгула да. Анан азыр сен бүгүлүп атабы, буядан бүгүлүп сен жагам өтөт. Мына турбаларды айтасыз ошондо. Баардыгы азыр өзүн ойлойт. Азыр айтсаң, эми айткан андай дейт. Жан чабыш. Мунаса кылыш керек да адам. Мунаса ким кылмаса кылат? Кылбайт да эле. Баардыгын өзүн ойлойт. Азыр мага бүгүн эме кече сел кирди, онун аралыгында айтат, мен аягым дөң кылбашым керек, замирге кире бериш керек да. Короче, ошондой да азыр. Өзүңү тоссо, Назирге кире берсе, Дасман ака тоссо, Назирге кирсе, мен тоссом, Дасман ака кирсе, ошондой да, короче. Азыр ана турбаны карай. Азыр эч ким коңшуну ойлобой калды. Баардыгы өзүн ойлойт. Бир эле адам суу алат өзү жана ошо турбага. Я болоттен азыр эч ким албайт, бир эле алсам, мага салаке эле алат, башка эч ким албайт. Буубаш керек да селди. Буубай ачып койсоңор өзүңөргө да жакшы да. А шунан ашып жол жеп атат. Биз жолду оңдобой эле кайтып бузуп атабыз да азыр. Мисалы үчүн. Короче, Ай медесине ошол пул чогултасың, пул чогултасың, өкмөткө барсаң, өкмөткө бара берем. Мен кызматка майда бетон куйшасыңар, угайым келе берем. Мен эч качыш жок. Биз чечимге келгиле, анан кийин анан дастандар, мен коюп ошолор баш эл башы ошолор сүйлөйт го постоянно, ошолор сүйлөш керек, эй. Кеңешкен алып келе алмайды, бир бөлөр айта бербейчи. Өкмөткө бар, сүйлөгүлө. Азыр могу видеолорду дагы чыгарабыз, өкмөткө дагы жеткиребиз буюрса. Алардын да кандай чечимдери болот, кандай бир көз караштары болот, аларды анан өкмөт деле эме кыла бербей, эл өзүбүз сал ояк буягы эмес баягы. Эптеп эле өзүм өлбөйм кылбай. Селди эме кылдыкпы, ыгын чыгарып туруп, бир жака чыга турган кылыш керек да. Өзүң жак жаап алып туруп, экинчи жакты таштап койбой. Ал ошондой болуп атат да, баардыгыбыз ошол. Только Бир өзүң жактан ойлоно. кылып, бир жактан. Бир жагын дөң кылып коесуң да, берке кесе кете берсин дейсиң да. Эмне болсо ошол болсун да. Ошого айтам да, замир, анан кара. А элге айттык деп атат элдерге, а? 200 000, 300 000 пул мындай кетти ал. Ошол 200 000 чогултсаң бар го эди. Бир пес эле чогулат. Мына жерге 10 тонна цемент алып келсең, яман катта неме куюлат. Көпүрөк. Ошону эл өзүбүз эле кылып койсок болот да. Ал жок эле нерсе анан. 200 эмес, 1000 сомдон эле беребиз ол. Ошо да. Ошону айтып атпаймынбы? Пулдан эмне кылам мен? Просто кичине требовать этип үйрөнөлү дедим да. Кичине болсо эле биз кылабыз деле деп көкүрөк чие бербеш керек. Мындай көрүнө көкүрөк чыяп дагы, акырга келгенде эч ким көй коет экен. Түсүң суу өзүң иштейсиң да ошол жерде. Ошону айтып атпаймынбы мен. Анан о полный бүтөт го. Бүткөндөн анан кийин баягы камерага түшкөнү келишет. Мен Сүрөткө кылдым деп, түшкөнү мен дең. сүрөткө түшүп, селфи кылып койгондон кетти. Азыр бул көчөлөрдү дагы бир катар көрүп чыгалы. Суроо болду ошол жерде элде. Муну өкмөт кылып береби же эл кылабы деген суроо болсо, өкмөткө смета жазган болсо, бир жылда карап берет экен. Бир жыл ичинде ошол көпүрөктү карап, анан кийин уруксат берсе, сметасын түзүп берет экен. Азыр эми элдин өзүнүн ашар жолу менен кылайлы деген нерсе болуп атат. Ошо сиздин оюңуз кандай? 200 сомдон пул чогултайлы деп атышат. Эл эмне деди өзү? Мына жердеги эл эмне деди? Мен азыр кызга түшүп кечигип келдим да өзү. Бул жердеги Чогулушту бир убакытка коелу дедим мен. Бир убакытка коюп, көпчүлүк чечсек жакшы болот эди дедим. Кечтен бери айтып аттым, угуп аттыңар ону. Эми өкмөт дейбиз, өкмөт кылбайт экен да. Эркекчесин айтканда, өкмөт кылбайт экен. Өткөндө центрдеги чогулушта Багландын көпүрөгү ошол ортого түштү. Сөз болду ошол. Ошол жерде дагы эл өзүбүз кыла турган болуп, ошентип чечилип чыккан да. Анан эң бой, Кыргызстанда үчүнчү бой өкмөт деди. Немебизге бойбуз? О жогоруда Жеңиш ака айткандай, Кожо-Арык өзүбүз алиги ар жерге ихсан кылып, ар нерселерди бүтүрүп жүргөнүбүз үчүн бойбузбу? Өкмөт бир жылга чейин смета кыла турган болсо, может, 200 сомдон ким айтты? 200 сомдон болсо 200 сом, 500 сом болсо 500 сом кылып кылабыз. Башка өкмөткө таяна албайбыз. Эл өзү чогултат да, чогултабыз да. Өзүңдөн каба деген илгери о аксакал аталарыбыз айткан. Өзүбүздөн кабайлы. Мен айта турганым ошол. Ошондо өкмөттөн эч кандай жардам болбойбу? Жардамы ошол техникаларга солярка куюп берип атат экен, а? Смета берем деди. Оны эм ошол эми о Адилетке окшогондор трал, сырал, о гусеничныйди сүйлөшүп, ол биздин ишибиз эмес да. Тралды алып келип, гусеничныйди алып келе турган биздин ишибиз эмес да. Мына ошолордун иши, өкмөт. Ошол эми мен башка эч бала дей албайм. Данияр экөөбүздүн дагы оюн уктук. Анда эл эмне десе ошол. Ошону Эл менен биргеликте эл чечебиз анда. Группада сүйлөп талкуулабыз. Майдан чогултуп атат экенбиз, эмне кылайлык дейбиз. Анан группадагылар мейли, чогултабыз десе, чогултабыз. Анан жок, кой, өкмөт кылсын десе, өкмөткө коебуз. Өкмөт, эл баары, эл чогултат да. Чогултат. Жок, Эл чогултат, аксакалдар, депутаттар. Баягы Мен фонддогу оюмда мына жерде көпчүлүк аксакалдарыбыз бар, илгерки адамдар, чечкиндүү адамдарыбыз бар. Ошол чечкиндүү адамдарды чогултайлы. Мисалы, менин абам бар, аким акелер бар, аксакал адамдар бар де. Өзүбүзчө эле пытыра бербей. Ошолордун тили өтөт, өкмөткө эм өтөт, цемент заводко эм өтөт. Туурабы? Туура. А ошолорду чогулуп, ошолордон маслихат алайлы. Ошолор а десе кыла турган, кылдыра турган ошолор. Биз бә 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 кылып болуп кала берет экенбиз. Мына жерде Ана кызмат кыла турган балдарды эй, мындай колдойлу. Элге мантип кызмат кылып келатат. Күйүп, жанып. А ошолорду көтөрүп, мантип өкмөткө жеткирели ошол балдарды. Иштетели ошолорду. Пайдаланайлы. Менин оюм ошол. Одан кейін біз алып келеміз азыр. Азыр Адилет алып келатат деди да. Жоқ, Әділетті алып келдік азыр немеде. Азыр ошо Кеңшайга Әділет келді. Азыр кимisi бошаса, жерге ажы аяш баламан. Кандайсыздар? Жакшы, өзүңүздөр? Адам мына жақта тұрады. Азыр экскаватор менен кетти мен жака. Кетті. Мен Әділет менен бірге келдім азыр. Кеңсай қай жерде деді, көрсеттім ошол жерге. Кетті. Сиздер жакта эми экскаваторлор бар го. Экскаватор жок, азыр ошо меники ошо боюнча турат азыр. Екі батырдыкы ше, екі батырдыкы. Бир батырдыкы бузук экен, ол Ошко кетти запчастка. Азыр техника жок болуп атат ушунда. Техника жок азыр. Азыр саңа эме бөлүндү. Адилет азыр кетти уже. Азыр суунун нугуну буруш керек. Бияка захват тосуп алгандар прямо үйгө бурулуп, азыр үйдүн ичиге кирип атат. Убакта келатат, шашпай, шашпай. Сен каттаны айтып атасың. Гүлшин ham келишти, КамАЗ эмеде келишти. Этпегиле, эч этпегиле. Гүлшин ham келишти, жүктөп мемеде келишти. Могул жерден түшкөн сел бул жакта да эч жакты жабыркап турат негизи. Жок, бар. Бул жакта Кызылга чейин. Кызылда. Үйгө кирип кеткендер бар. Үйгө кирип кеткендер, мен өзүм подвалга түштүм, мына жерден суу. Сиздин үйүңүзгө кирип кеткен? Жок, меники эмес, коңшулардыкы да, меники мына жогоруда. А неме, селкыны жарылып кетти, менин үйүм жака кирип кетти. Огороддорго полный. Полный. Үйүңүз жабыркатпадыбы? Жок, үй жабыркаган жок, атканаларга кирди. Атканаларга. Могул үйдү дагы сел басып кеткен. Ол жерлерден сел аябай агып. Монун астында негизи канал бар эле, кичинекей канал. Ошонон могул жактан ашып келген дагы могул үй менен могул үй менен ушул үйдү сел басып калган. Слишком көп келген суу. Азыр ичин да көрөлү. Кандай, тарта берелиби? Итиңиз иштебейби? Огород жана могул жактагы аткана үргүлчү кеткен. Суу кирип кеткен бул жактар баардыгына. Үйдүн ичи да, ичине да киргенби? Жок, мына атканага. Аткана жака, а? Асты деген. Полный кеткен астычы мына ушул бет. Атканда жок экен да, а? Мына уже оңой турган эле состояние да. Болду. Мына эми асты полный кетип, мына сел келген жагычы. Өтөлү азыр. Асты тегерегиден суу келип, наркы бети эми көрдүңбү? Ооба, Барсаң, уже көрүнүп турат басканга экен. болбойт эми азыр бүт чыл неме тизеден ылай. Отко. Ушундай. Биягынан тартып койдуңбу биягынан? Ооба. Хорошо. Могул үй дагы жарга кеткен. Суу могул жерден аябай көп келген. Бул жака акканда. Эмне дейбиз эми? Муну башкадан оңдоп түзөө иштерин кылыш керек эми. Мына таштарды караңыздар, кандай катта чоң таштар агып келген. Ушул үйдүн ичиге чейин дарбазадан могул жагынан тешип кирип. Эшиктин алдын стачканы вообще жеп кеткен. Мынакей. Бул мындан башка үйлөр дагы көп. Ал үйлөрдү дагы сиздерге көрсөтөлү. Ал жакта дагы кандай бир чыгымдар болгон. Могул жерден дагы суу ашкан. Азыр тазалоо иштери болуп атат. Канал ушул убакка чейин өзү негизи тазаланган, бирок дагы деле толуп кала берген да. Анан могул селге жарактуу болбой калган чындыгында. Азыр могул жерден суу ашып, могул жакты каптаган. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Көрсөтүп коеюн бул жагында. Слишком көп ашкан. Могул жакта эми үйлөр жабыр тарткан. Огородун жууп кеткен. 3-4 үйдү бул жакта сел каптаган. Үйлөрү жабыр тарткан эмес го, бирок суу кирип эме болгон. Короолоруна жана көп нерселерин жууп кеткен. Мына ушундай. Ассаламу алейкум. Бул жерде кандай болду? Менин аты жөнүм Бегали Гапаров. Бул жерде 15, жалган айтпасам, 15 жылдан бери канал тазаланбайт. Өзүңүздөр көрүп тургандай, арык болуп калган да, бул чоң канал болчу. Азыр өкмөт тараптан биз сурадык да, бул жактачы. 4-жолу тазаланган деп атат. Жок, 4-жолу эмес. Жол эмес. Мынабу бир эле бул жерде эмес, мына Култай жакта бар. Селканалар, көрүп турасыздар состоянияны. Селкананы тазалабайт да, селкана, сел келет, сел келип туруп, жерге каналды бөгөп калат. Бөгөп туруп, астагы адамдарды суу алат. Өкмөт, билбейм, 15 жылдан бери эмне кылат? Өзү биз Негизи чындыгында 15 жылдан бери тазалана элек, э? 15 жылдан бери тазаланбайт. Бир эле бул жер эмес, Чоко жакта бар. Бул жерде 2, 3, 4, 5, 6 селкананы тазалап, каналды тазалап койсо болду ошол жаздачы. Азыр мен өзүм вообще-то каналдын үстүндө жашайм. Каналдын астында досторум бар, акелерим бар. Ошолордун үйгө чейин суу кирди да. Ооба. Кудай сактаптыр, бирок ушунчалыгында бир тазалап, дагы бир чоң иштерди кылбаса, так негизи бул жерден акча бере турган Өкмөт көп экен. тараптан өзү соляркасын эле куюп беребиз деп атат. Мен өкмөткө чейин барып келдим бүгүн. Эчтеке кыла албайбыз дейт. Техникалар жок дейт. Муну айыл өкмөт өзү комиссия Өздөрү түзүп кылыш керек. Элдер, мыналар өздөрү, местный жительдер үй паз ушул жака суу өтпөсүн деп өздөрү кылып атат. Өзү чындыгын айтканда, баардык элдин азыр бирден бир көйгөйү ушул маселе. Селкананы тазалаш керек, каналды тазалаш керек. Болду. Ошол эле. Көрүп турасыздар өзүңүздөр, тешилип калган. Могул айылды, ушул көчөнү үргүлчү сел басат эле. Жакшы, бул жер азыр толугу менен тешилбептир, бирок бул жерде негизи суу бөлө турган жер бар экен. Ошонун ичине суу кирип, анан бул жакты көп тешип салган. А чындыгында каналдын тазаланганы, тазаланган эместиги жергиликтүү тургундар өздөрү деле айтышып атат. Көп жери тазаланган эмес. Анан ушундай мына тайыз эле болуп калган мынакей. Көп суу көтөрбөйт бул канал чындыгында. Бул жака ашкан болсо, айылды бүтүндөй каптайт ушул сел. Өкмөттөн суранабыз, ушул каналдарды болушунча тезирээк тазалап берсе, ичини ушундай сел коркунучтардан Кудай өзү сактасын, бирок кичине болсо дагы ушу селден коркунучтан бир аз качат элек деген эле ой, ушу тазалап койсо. Могул дарактарды алыш керек, мына сынып дагы көпчүлүгү сууларды бөгөттөп атат. Бул иштеп аткан техникалар, бул жергиликтүү тургундардын техникалары, өздөрү алып чыгып, өздөрүнүн каалоосу менен ушундай азыр каналдын үстүлөрүн тазалап баштап атышат.